Салам, достор! Мына ушул 06 Жигули сатылат экен, российский номурда экен, чириги жок дейт, анча таза, абалы, көрүнүшү жакшы экен. Мына ак түстө. 2 сентябрга чейин автоунаа салону. Майларын бүт алмаштырганын айтты. Азыр могу жер Россиядан келатканда бир аз бир жерге чийип алышыптыр. Административдик. Май Бишкекте алмаштырып. Салондору таза, панелдерин көрсөтүп коеюн. Аркасын ачып коюңузчу, көрсөтүп коеюн. Полный майлар алмашкан. Майлардын баарын алмашкан дейт. На вылет. Муну канчага берип берейин деп атасыз? 120 000 деп атам. 120 000. Иштебейт окшойт. Аркаңкы сиденьялар. Улаш керек окшойт. Кассетасы жүрөк коюн. Телефон номуруңузду айтып коюңчу. Телефон номер 706 менен. 706 менен. 69. 69 90. 65. 65. Звонить этчи ошо, же башка. Эмне бир YouTube канал. Ютуб канал, Кылым ТВ деген ютуб канал, ушудан көрөсүздөр. Муну чыгарып таштайбы? Ново бул эмне деген машина бул? Volkswagen Transport. Volkswagen транспортер дейт. Жылы канча мунун? 91. 91-жылы чыгарылган дейт. 2,5 объем. 2,5 объем. Баасын айтып коюң. 200 000 сом сурап атат экен, түшүп берет окшойт. Мына салондору мына ушундай, сиденьелери, отургучтары. Телефон номеруңузду айтып коюң. Сиденьелерин кош кер ичинде. Жети орундуу экен. 0583 12. Телефон номеру 0500. 83 12 51. Сиздин алып келген. 0500 менен 83 12 51 номурунда экен. Бул жерде бир дагы бир Passat бар экен. Телефон номурлары бар экен. Кылым ТВдан көрөсүз да. Кылым ТВ. Кайерлерге барасың дагы? Арка көрүнүшү мына ушундай.